Балажан окуу борбору мектепке чейин даярдоо ирими кичинекей акылман. Уюштуруучу мугалим Кенжеева Аида Алымбековна. Бишкек шаары 2020-жыл. Математика. Тема 30-40 сандары менен таанышуу. Келгиле балдар, ойнойлу. Биринчи баарыбыз санайлы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Азаматсыңар балдар. Жакшы санадыңар. Эми мен бир санды айтам, силер андан кийинки санды атайсыңар. 1, андан кийинки сан кайсы? 2, туура. 3. 3төн кийин кайсы сан? Туура, 4. 5. Силердики? 7. 9. 11. 13. 15. 17. 19. 21. 23. 25. 27. 30. Азаматсыңар балдар. Эми 30дан 40ка чейинки сандар менен таанышабыз. Бардыгыбыз менен чогуу санайбыз. 30. 30дан кийин 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Азыр болсо кошууну үйрөнөбүз. Мисалы 30га 5ти кошобуз. 30га 5ти кошкондо 30дун биринчи ондугу өзү жазылат 3. Андан кийин 0га 5 кошулат. Демек 3, анан 5 жазылат. 35. Экинчи мисалды карасак, 31ге 4тү кошобуз. 1ге 4тү кошсок 5 болот. А биринчи 30дун ондугу 3 өзү жазылат. 3 жазылат, андан кийин 5 жазылат. 35. Андан кийинки мисалдарды дагы дептериңерге жазып, мисалдарды чыгарасыңар. Булар эң жөнөкөй мисалдар, жеңил мисалдар. Силер жакшы оңой чыгарарыңарга мен ишенем. Андан кийинки мисалдар балдар мамыча түрүндө мисалдар. 25ке 13тү кошобуз. 13кө 13тү кошобуз. 23кө 12ни кошобуз. Видеону балдар паузага коюп турабыз. 14кө 12ни кошобуз. 14кө 13тү кошобуз. Андан кийин 12ге 14тү кошобуз. Мисалдардын баарын көчүрүп жазабыз. Эсептерди чыгарабыз. Андан кийин видеону улантабыз.
Кийинки тапшырма балдар. Бул маселе экен. Аслан деген балажанда окуйт. Ал балажанга жетүүгө жолуна 10 мүнөт кетет. Анын окууга барып кайра келгенине жолуна канча мүнөт кетет? Кана балдар ойлонолчу. Аслан балажанга барганга 10 мүнөт кетсе, барып кайра келгенге канча убакыт кетет? Канча мүнөт кетет? Ойлонобуз. Тапшырма балдар. Окууга бара жаткан Асландын сүрөтүн тартасыңар математика дептериңерге. Андан кийин сүрөттүн астына маселенин жообун жазасыңар. Башкача айтканда, Аслан балажанга барып кайра келген убактысы канча болот? Ошону жазасыңар. Видеону паузага коюп турабыз. Азаматсың менин кичинекей акылманым. Бардыгын сонун аткардың. Азыр онго чейинки кошуу, кемитүүнү ооз-2 эсибизге салалы. Сенде топ барбы? Ошол топту колуңа кармап ал. Топ жок болсо башка оюнчукту алып, ар бир мисалга жооп айтканында ал топту же ошол оюнчукту асманга ыргытып, кайра тосуп алып тур. Жоопторун бат айтканга аракет кыл. 2-ге 4-тү кошсо канча болот? Ыргыттыңбы топту? Тосуп алганга жетиштиңби? Азамат, 6 болот. 1-ге 5-ти канча болот? 6. 6-га 3-тү. Топту тосуп ал. Канча болду? 9. 3-кө 5-ти кошсо канча болот? 8 болот, Азамат. Кайра ыргытабыз топту. 5-ке 3-тү кошсо канча болот? Азамат, 8 болот. Эми мындан да бат-баттан айтабыз. 9-га 1-ди кошсо 10. 3-кө 3-тү кошсо 6. 7-ге 3-тү кошсо 10. 5-ке 4-тү кошсо 9. Азамат, топту кармаганга жетишип атасыңбы? Анда сен шамдагай кыйын кичинекей акылмансың, Азамат. 4-кө 5-ти кошсо 9. 5-ке 2-ни кошсо 7. 2-ге 6-ны кошсо 8. 8-ге 2-ни кошсо 10. 7-ге 2-ни кошсо 9. 4-кө 2-ни кошсо 6. Азамат. Балдар, силер жетишпей калсаңар, кайра видеону артка түрдүрүп алып, кайра айтып көргүлөчү, топту кайра ыргытып көргүлөчү. Балким мындан да ылдам айтып каласыңар. Азаматсыңар балдар. Эми ордубуздан турабыз. 2 колубуз менен асманга чоюлабыз. Кана тургула бол. Чоюлдук. Жакшылап оңго керилебиз, солго керилебиз. Эми балдар, тизебизди ийбей туруп, колубузду жерге жеткиребиз. Жеттиби? Эми тизебизди кучактап, чекебизди тизебизге тийгизебиз. Ал учурда балдар, тизеңерди бүкпөшүңөр керек. Жеттиби? Азаматсыңар. Эми физ мүнөттү аткарабыз. Бардыгыбыз ордубуздан турабыз, түз бармагыбызды даярдайбыз.
Аткардыкпы? Дагы бир жолу аткарып алабыз дагы. Анан үйгө тапшырманы жазып алабыз. Жеңил мисалдар менен 30 санынын 40 санынын ромашкасын дептериңерге жасайсыңар. Билесиз, балдар, ромашканы кандай жасайбыз? Мисалы, кайсы санга кайсы санды кошсо 30 болот. Жеңил мисалдар менен, балдар. Оор мисалдарды силер азыр өздөштүрө элексиңер. Азыр жеңил мисалдар менен 30 санын, 40 санынын ромашкасын дептериңерге жасап, сүрөткө тартып, мага жөнөтөсүңөр. Саламатта калгыла.